Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин депутаттарын мөөнөтүнөн мурда шайлоодо добуш берүүчүлөрдүн тизмесин тизме порталына жайгаштырды. Аны калктын бирдиктүү мамлекеттик реестрине камтылган маалыматтарга таянып, Президенттин Иш башкармалыгынын алдындагы кызмат мамлекеттик мекемеси түзгөн. Тизмеге 4 294 243 шайлоочу кирген. Анын 48,47% эркектер, 51,52% аялдар. Шайлоочулардын тизмеси 25-ноябрга чейин шайлоо участоктарына илинет. Жарандар өздөрүн 1255 же 119 номерине телефон чалып же шайлоо тилкесине барып, же tizme.gov.kg сайтынан тактаса болот. Мындан сырткары, жарандык паспорттагы персоналдык идентификациялык номерин 119 кыска номерине СМС түрүндө жөнөтүп, жооп катары өзүнүн шайлоо участогунун номери менен дарегин ала алат.